Болуп өттү. Биринчи жолу жогорку деңгээлде министр спорта катышкан оюн болуп өттү. Ошого сиздер келип, өзүңүздөрдү көрсөтүп, татыктуу ойноп, татыктуу ат чаап бердиңиздер. Ушуну ушул жерге келишине себепкер болгон биздин Нурбек инибизге Аллах өзү ыраазы болсун. Амин. Ойлогон ой максат, тилеген тилектерине жетсин. Биздин кыргыздын желеги ушинтип дүйнө жүзүндө желбирей берсин. Биздин көк бөрү, эр жеңиш, ат оюндары дүйнө жүзүндө дүңгүрөй берсин. Ойлогон ой максат, тилеген тилегибиздин баардыгы кабыл болсун. Кел, оомин. Амин. Баарыбызды чет жерде жүрсөк дагы, Кудай колдосун. Ойлогон ой максат, тилеген тилектерибиз кабыл болсун. Ушундай ат оюндарын, улуттук оюндарды чет өлкөдө, дүйнө жүзүндө дүңгүрөтүп ойноп жүрө берели. Мына, Кудайдын буйругу менен бүгүн Москва областында министр спортто катышкан атайын чоң оюнда, «Русский мир» спорттук фестивалында жакшы оюн көргүзүп бердиңиздер, жигиттер. Сиздерге ийгилик каалайм, күч кубат билегиңиздерге, ойлогон ой максат, тилеген тилегиңиздерге жетиңиздер. Кыргыздын желеги дүйнө жүзүндө желбирей берсин, жигиттер. Ура! Оомин!